Assalamu alaikum. Hurmatlı Marva telekanalının görüşçüleri, Nasihat Radyosu'nun uğarmanları. Araptanın 6. günü çıkışı Dargir'den Geniş Teleberüsü tüz efirde baştayız. Bugün bizde konukta Sennamet Medisinalık Borborunun kızmatkeri Çolpon Yıldız Ecevis. Salmas Bece, hoş gelipsiz stüdyosu. Ecekeviz pediatr, jaşbalar men işteşet. Sizge uçuraşudan geyinile sorumdu bere geteyim bugünkü gündü. Baldar кайсыл оору менен көп оорушат? Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум. Азыркы учурда балдар оорусу күндөн күнгө күч алып турган кези. Ооругандардын саны көп, ар кайсы оору менен оорушат. Азыр иммунитеттери слабый болуп, бир жылда эки жолу оорой турган грипп, ОРВИ оорусу менен жаш балдар азыр бир жылда төрт жолу ушундай ооруганга жетип атат да. Анан кийин ангина оорусу менен дагы танзилит оорулары менен бир жылда кээ бирлердики иммунитети слабыйлардыкы бир жылда он жолукуга жетип кетет да. Ай сайын ооругандар бар да. Ай сайын ооруп эле дары ичип эле жанагы антибиотиктерди ичип эле анан дисбактериоз болуп эле кандай десем ошо дарынын ал улам улам ооруган сайын күчтүү дары ичип эле жардамы тийбей эле кайда иммунитетин түшүрүп эле иммунитет восстановление болгонго жетишпей эле кайда эле балдар жакшы айыга албай эле улам улам ооруп атышат да иммунитет слабыйлыктан. Илгеркилер айтмакчы, жаз келди, тамак аш аз, витаминдер азыраак болот, э? Алардын бүгүнкү күндө балким шай болуп турган кези десек да болот да. Бүгүнкү күндө айтсаңыз Чолпон Жылдыз эже, балдар мынабул дүйнөнү каптаган апат, ковид оорусу Кыргызстандагы балдарга сиздин билишиңизге кандай таасир берди? Биринчиден азыр ковид 19 учурда аябай көбөйүп жаткан кези. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, статистика боюнча күнүгө 300дөн өйдө жогору көрсөтүлүп жатат. Анын себептери өзүбүз баарыбыз эле билебиз. Маска тагынбай, антисептик колдонбой, бүт биз эмени өзүбүз эле көбөйтүп, өзүбүз эле жуктуруп, өзүбүз эле таасир кылып атабыз да ошол ооруну күчөткөнгөчө, жардам берип атабыз дегенде. Балдардыкы болсо өзүңүздөр билесиздер, алардыкы жеңилирээк өтөт. Жеңилирээк өтөт. Көбүнчө балдардыкы да көп. Азыр уже жазгы маал болуп, иммунитет слабый болуп, жазында витаминдер аз, күндүн нуру эми тийип витамин D3 эми алып башташат да. Ошондуктан кичине азыр пневмония оорусу да аябай көп болуп атат балдардын арасында. Өзүңүздөр билесиздер, бүт больницалар красный зонага жабылып күчөп аткан кези да азырчы. Ошон үчүн сак болуңуздар, сактаныңыздар, сактансаңыздар сиздерди сактайт. Ошон үчүн маска тагынып, антисептик колдонуп, көчөгө баспай, балдарыңарды эч жакка алып барбай, үйдө эле болуңуздарды суранабыз. Ата энелер бардык тараптан балдардын ден соолугуна кам көрүп этият болуусу керек экен. Азыр биздин мына экраныбызга WhatsApp-тагы номерибиз чыгат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сурооңуздар болсо бериңиздер. Бизде Чолпон эже педиатр, жаш балдарды кандай оорулар болуп атат, кандай себептер бар? Ата энелер ар бир үйдө бала болсо керек, андыктан үйдөгү маселелерди айтып калды. Кийинки сурооңузду атайын. Бүгүнкү күндө жаз келди, эми жаш балдар баардыгы тең баштарын жууп алып, көбүнчө ушул ооруларды мен да угуп калам тааныштардан, туугандарыбыздан, башка жактан дегендей, кыздарбы балдарбы чачты чала була жууп алып, артка буруп алып туруп, кургатып кургатпай көчөгө чыгып кетет. Анан эртеңки күндө уланып отуруп, мындан кандай оорулар келиши мүмкүн, же нормалдуу эле жакшы нерсеби? Эч нерсе деле таасир болбойбу? Жок, эмнеге таасир болбойт? Болот. Жазында көп жанагы жаш балдар
отопление өчкөндө жана от жакпай калганда, кишеке балдар жана жерге жатканда, үйлөр муздак болуп ага чейин үйдө от жагылып жылуу кездечи кышында. Анан кийин жазгыга өткөндө отоплениени токтоткондо кишеке балдардыкы көбүнчө насморк башталат. Мурдулары агып, ринит болуп, суу агып, анан кийин кээлер айтып коет, балдарын маңкасы агып жүрөрсөчү, ой эчтеке болбойт депчи кишеке баланыкычы. Андай кылбаш керек да, эсе маңкасы агып атса, сразу дарылаганга аракет кылып, мурдун тазалоо керек да. Ошол тазалабай эле эмете берсек, ал слизистый тамакты раздражение кылып, ангина, танзилит болуп кетиши мүмкүн, гайморит болушу мүмкүн. Анан кийин жанагы жаш балдар, кыздар баштарын жууп жазындачы. Баштарын жууп чала кургатып, анан кийин эшикке чыгышат. Көчөгө чыкканда жанагы шамал болуп, башты жууганда клеткалар ачылып, жакшы чач кургабай калса, сразу суук тийип, анан гайморит болот да, мурдулары мырылдап баштайт. А кээлердики билинбейт, хронический гаймориттер, ал канча жылдан бери ооруп жүргөндөр бар да. Односторонний, двухсторонний болот да, ошентип ооруп жүрө беришет, билбей эле. Кичине муздак суу ичип койсо, гайморит кармап калат. Анан кийин мурдулар бүтөлөт, жөтөлбөйт, только ириң эле агып, анан кийин жыт келип баштайт да мурдуна, өзүнө өзүчү сезилип баштайт. Кандай бир сасык жыттар келип баштайт да, ал күчөп кеткен учурда да. Гайморитин последствиялары аябай жаман. Бул менингитке чейин алып келет да. Менингит бул аябай жаман оору, ал оору бул мээнин челегабыгы ириңдеп кеткен болот да, менингитчи. Ал болсо бүт центральная нервная системаны воспаление кылып, анан кийин жанагындай колдору буттар кыймылдабай ДЦП болуп калышы мүмкүн, приобретённыйчы. Ошонун аябай последствиялары көп. Ошон үчүн жанагы кыздарды да апалары ушуп калат го, чачың жуугандан кийин жакшы кургат, чала кургатпа, кургадыбы депчи. Ошон үчүн бекеринен айткан эмес да алчы. Кээ бирлери унчукпай эле, жакшы кургатпай эле анан чыгып кете берип, анан кийин ал сразу эле бир күндө болуп калбаган нерсе эмес да, ал постепенно күндөн күнгө улам улам убакыт сааттан айлап жылдап, анан кийин гайморит болуп кетет да. Гайморит жана башка айтор чоң ооруларга алып келүү коркунучу бар экен да. Жүрөктү жүрөккө чейин түшүп кетет да, гайморит десе күчөп кетсечи, миокардит, перикардит кылып эметет да. Ошон үчүн гайморитти толук кандуу дарылашыбыз керек. Эң маанилүү эле. Эми бүгүн жаз келди. Мына бул жаш балдарга болгон бир гайморит жактарын айттыңыз. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөрдүн да бир суроолору келсе керек. Бизде экраныбызда WhatsApp номер турат. Мына ушуга сурооңуздарды берип калыңыздар. Азыр жаз келди, көп үй бүлөдө аллергия деген башталат. Чөптөрдүн чыгуусунан, дагы башка чаңдардан, андай мындай ата энелер ушул балдардын аллергия болбошуна кандай кам көрүшү керек? Аллергия оорусу бул кичинекей балдардыкы эне ата жактан берилиши мүмкүн, наследственный. Бул тукум коюп турган оорулардын бири болуп эсептелет. Кээ бирлердики болсо приобретённый. Бул жанагы жаш бала эне атасы эч кимде аллергия жок. Анан кийин бир кандайдыр бир себептерден жанагы абадан, чаңдан, жанагы гүлдөр гүлдөп атканда ошондойлордон аллергия болуп, анан кийин жана дарылардан болуш аллергия толук ыктымал да. Андай биздин практикабызда аябай көп болот, жанагы дарылардан, сироптордон, жанагы дарыларга кошулган кошумча химикаттардан болот. Анан кийин аллергический ринит болот кээ бирлердики болсо денесинде, кожасында экземалар, аллергический эмелер, кызыл тактар чыгып кетет да. Кээ бирлер болсо көңүл бурбайт ошогочу, эне аталарчы. Мынтип кечинде жатканда кишеке баланыкы эчтеке жөтөлгөн жок, мурдунан суу аккан жок, кечинде жатканда эле мурду бүтөлүп
Ушинтет анан кийин эшикке чыгып, күндүз эшикке чыкканда чүчкүрүп баштайт. Анан мурду кытышат. Ошолорду уже биз аллергический ринитке подозревать этишибиз керек да. Аны толуккандуу лечение кылбасак, ал барып-барып отуруп, астмага айланып кетиши мүмкүн да. Астмага айланган астма бул дарыланбай турчу нерсе да, бул ошо бойдон калып кетет да. Анан кийин кээ бирлердики бар, эн атасы ооругандардыкы. Наследственный атасы же апасы ооруса или чоң апасы чоң атасы аллергиктер болсо эле бүт кайда балдарына ошо аллергия болуп калышы толук ыктымал да. Бүт оорунун баары эле наследственный берилет да эн аталарына аркылуу. Көп оорулар э? Көп оорулар. Ошондуктан аллергический эмелерди биз толук лечитетишибиз керек. Жаңы башталып атканда эле дарылап, жакшы туура бир жолдор менен лечение кылып дарыласак эле анан кийин өзү какой-то бир убакыттын ичинде дарылоо бүткөндөн кийин толук кандай кетип калат да. Башында айтып кеттиңиз, азыр бүгүнкү күндө көп адамдар таблетканы иче берип анан таасир бербей калат депчи. Демек бүгүнкү күндө дагы бир сунуш айтасыз, демек таблетка дары ичпесе кандай, балким чөп дарылар менен дарыланыш керекпи? Кандай бир сунуштарыңыз барбы дарыгер педиатр катары? Ооба, азыркы мен көп көрөм жанакы аллергия боюнча чоңдор жанакы улам мурдулары кытышып кээ ичке чүчкүрүп баштаганда алар уже өздөрүң билишет да, алар жанакындай дарыларды ичип баштайт. Противоаллергический дарыларды алып анан кийин алардыкы анан кийин баштаганда бир жөнөкөй эле бир дарыдан башташат, анан кийин улам улам кете берип күчтүү күчтүү болуп кетет да. Анан кийин укол да сайдырышат, гормондорду алышат, гормональный дарылардычы. Ал болсо гормональный дарылар болсо бул толук вес кошууга сиз вес кошуп баштайт да адамчы. Ошон үчүн мындай биз көбүнчө мен өзүн оюм жеке оюм мындай чөп дарылар менен лечение кылып мындай ал толук кандуу айыгуунун бир себептери болуп чөп дарылар менен аракет кылып көрүшүбүз керек да. Демек бүгүнкү күндө чөп дарыны ичүүнү элге жайылтсак да болот экен да э? Чөп дары элге уже кандай десем жайылган, аны баары эле билет. Ким жанакы балдардын или чоңдордун денеси кызыл болуп кытышып баштаганда элдин баары уже билет, кичинекей балдарды чоңдорду деле жанакындай чөп дарыларды алып ванночка кылып чылап жуунуп эметкенде жанагы кытышуу зуттун баарын снимать этет. Бул бүт жерде эле жайылган, аны баары эле билишет. Көбүнчөлөр азыр дарыдан өтүп дары ичүүдөн кандай десем дары ичүүнү токтотушуп уже көбүнчө чөп дарыларга өтүп башташты да. Андын бир себеби бул почкаларды анан кийин боорду токсиндерге, химикаттарга ошолорду толтурбасын деп алар күч келет да. Бөлүү системасына ошолор үчүн көбүнчө элдер чөпкө басым жасап башташты да азырчы. Кичинекей балдарды дагы жана чередага жуунтушуп аллергический эме болгондо көбүнчөлөр ушинтип калышты да азыр. Айтсаңыз бүгүнкү күндө жанагы аллергия оорулар чыгып баштайт, эми жаз келиши менен чөптүн чыгышы менен ушулар кийин тери ооруларына да алып келеби? Дайыма болчу тери экземага алып келиши мүмкүн же ал башка оорубу? Алып келиши толук ыктымал. Какой то кайсы бир түр аллерген болуп колунда эме болуп калса и денеси улам кытыша берипчи, тырмай берет да, кечинде башталат да кытышуу дененинчи. Кечинде тырмай беришет, тытылып калат, анан ошол жерине инфекция кирип же кир болуп калып, анан кийин ал жери жара болуп улам улам эме болор эле, анан кийин микробный экзема болуп кетиши мүмкүн да. Экзема деген бул
теринин катмарындагы кытышуу болуп, анан кийин бул оңой менен кетпейт да, бул көптө кетет да. Сразу эле лечениега, буну экзема болгондон кийин уже элдин баары жанагы гормональный мастер сүйкөп башташат да, гормональный мастер сүйкөп, ал болсо зудду снимать этет. Кытышууну алат, жоготот. Анан кийин өңүн басаңдатып, өңүн өчүрүп эметет да. Ал маасти сүйкөйсүз, сүйкөп эметкенден жакшы болуп калат. Анан аны колдонбой калгандан кийин эле кайда ай жаңыргандай эле бир айдан кийин эле уже кайда чыгып баштайт да денегечи. Анан ошентип отуруп эле улам улам ошол мастерди колдоно берип эле ошо көнмүш адатка айланып кетет да. Организм да көнүп калат. Анан ошентип эле бул бир ай кеткенден кайда, бир айдан кайда чыгып калат, ушинтипчи. Муну толук ичетип кетиришибиз керек да. Сиз азыр бир кызыктуу жообу айттыңыз да. Мына бул ай жаңырган сайын кайра жаңырып чыга берет депчи. Бул оорунун балким врач катары же окугансыздар эмне байланышы бар айдын жаңырышы менен? Медициналык жактан. Бул болсо жөн эле ошол ай жаңырганда деп эметип коет да, бул өзү толук 30 күндүн ичинде кайда жаңыруусу болот да. Бул, например, биздикибиз майсты сүйкөдүк да. Кетип жакшы болуп калды, эле көкөдө бир эме кылып өңү өчүп сон болуп калды. Кетипчи. И биз ошондой эле биз жуунабыз, баняга барабыз. Баягы личный гигиена деп коет, жана өзүбүздүн личный гигиенабыз болуш керек э. Балдардыкы өзүнчө, чоң адамдардыкы өзүнчө, кичинекей балаңызды, кыз уул баланыкы болсо өзүнчө жууна турчу эмелери болуш керек. Тазик өзүнчө, кыздыкы өзүнчө каражаттар болуш керек да. Биздики болсо алып туруп эле анан кийин апасы жуунуп атканча, атасы жуунуп атканча мочалка менен жуунтпаш керек. Анан кийин баягы жуунтуп эметкенде сразу эле колунда кичинекей кетип калганда бир эле точка так болуп эле ошол жерди катуу жууп койгондон кийин эле уже кытышып эметкенде кайда эле жайылып кетет да. Ал толук кандуу кеткен эмес да. Толук кандуу кетиш үчүн бул биз полный ичтеги организмди тазалашыбыз керек. Организмди жанагы интоксикация, жанагы аллергический айтып атпайсызбы, аллергия болгондо кечке эле дары ичебиз да. Дары ичергенде биздин ал эмени өттү толтурат, жанагындай боорду эметет, анан кийин ошону биринчи ичти тазалаш керек, кишечниктерди тазалашыбыз керек. Ал ошону бул баардыгы чогуу да. Ошон үчүн биринчи ичти тазалап эметкенден кийин анан кийин колду сыртты эметкенден анан полный кетет да. Бир гана масти сүйкөп эле көкөдө бир эме кылып эле эметсек болбойт да, ичибизди дагы полный очищение кылышыбыз керек. Мындайча айтканда, медицина тили менен айтканда, жалпы денени, ичин, сыртын холистикалык ыкма менен дарылоо керек экен да. Ооба, холистикалык керек, анткени азыр болсо биз бир эле ооруну кармап элечи. Бир эле ооруну кармап ошол жерде эле дарылоо бергенге болбойт да. Биз биринчи ооруп башталганда биз анамнез чогултушубуз керек. Анамнез чогултушубуз керек. Азыркы балдардын, кичинекей балдардын да көйгөйү бул кичинекей балдардын деп сурап келе, мурду агып келди да. Мурду агып келгенден кийин эле биз сурап баштайбыз. Эмне болду, каяктан акты, эмне кылды деп ушинтип сурап баштаганда эле айтып баштайт апасычы. Мурда агып атат, анан кечинде жакшы укта албай атат, анан ыйлап атат, чочуп атат, анан кийин туалетке жакшы бара албай атат, 3 күндө, 4 күндө, бир жумада бир жолу барат деп айтат да. Уже биз анан мындай мурдун эле дарылап туруп кетирүү эмес да бул жактачы. Бул жакта толук кандуу жанагы укта албай аткан эмне себептерин, жанагы ыйлап чырылып аткан эмне себептин, анан кийин жанагы запор болуп атканын, ошонун баарын толук кандуу дарылашыбыз керек да. Кээ бирлер бар ошол ойдон жүрө беришет, жанагындай свеча салып коюп туалетке бара албай атсачы, кээ бирлер көңүл бурбайт да. Ошол убакыт кичинекей балдар коркуп, страх болуп туалетке барганда коркуп калышат. Алар ошо жүрө беришет. Анан кийин эми кандай десем, көтөн чучуктар канап
геморройга алып келет да кичинекей балдардычы. Ошон үчүн биз ошого жеткирбеш үчүн биз сразу геморройго жеткирбеш үчүн биз дарылоону башташыбыз керек да. Эң биринчиден тамакты туура тамактанууну жанагы туура тамактарды берүүнү энатага үйрөтүшүбүз керек. Азыркы эн-аталар болсо көп көңүл бурбай эле жанагы кичинекей балдарына кола, фанта жанагы газированный сокторду берип, таттууларды берип, шоколадтарды берип, бүт кичинекей балдар карасаң эле тиштери курт, карис. Ошону биз айтышыбыз керек да. Таттуу бергенге болбойт. Көп сладкий жерсе аллергик болуп калат. Аллергический фон өйдөрөк болот да, уже ошонун баары алып келет. Газированный, ошо биз туура тамактанууну эн-атадан сразу биринчи келгенден эле үйрөтүп башташыбыз керек да. Анан кийин ошонун баарын айтышыбыз керек. Анан азыр барганда ошо бир эле гана мурдун личтетип же жөтөлүн дарылап туруп эле кетирүүгө болбойт да. Бул сурап келип отурганда кичинекей баладан уже толтура энеси апасына жалыптарды угасың да. Биз туура анамнез чогултканга аракет кылышыбыз керек да. Анамнезди толук кандай чогултканда ошондо биз баланы бүт жактан жанагы холистикалык медицинаны мындай кандай десем курчап бүт толук кандуу леченияга алып келебиз да. Жана чоңдор деле ошондой да. Гипертоническая болезнь менен келип, высокий давление менен келип келсе биз уже анын бир гана давлениясы эмес, анын уже башка толтура оорулары болот да. Биз ошо бир гана гипертонический болезньди дарылоону эмес, биз полный бүт жерин сураштырып эметсек аныкы толтура оорусу чыгат да. Рахмат. Биз теле көрүүчүлөргө, радио угармандарга айтып коеюн, биздин WhatsApp номерибиз 705-96-94-41. Мына ушул номерге сурооңуздарды берсеңиздер болот. Азыр өзүңүз айтып аткан эле жооптордон бери суроо келип чыгат. Балдардын тиши курттайт дедиңиз. Чындыгында бул ар бир үйдө, көбөйүп эле болсо керек. Ушул таттуу жегенден болобу, же ата-эненин кайдыгерлик болуп тиштерин тазалабай койгондон келип чыгабы? Ал экөөнүн эки нерседен да. Бул кээ бир балдардыкы төрөлгөндө эле тиштери слабый болот да. Бул молочный тиштер да. Ошондор кээ бирлердики ошондуктан курттап кетиши ыктымал да. Анан кийин жуубагандыктан кээ бирлердики болсо жанагындай конфет көп жеп, таттуу көп жегенден анан жана тиш жуубагандыктан да. Батыш өлкөлөрдө кичинекей балдарын тиштерин жуудуруп үйрөтүшөт да. Кичинекей кезинен баштап тиштери чыккандан баштап эле алар жуудурушат. Анан кийин биздики дагы жатарда да тиш жуушубуз керек да, негизи эки маал кылыпчы. Эң туура эки маал. Жуугандын өзүнүн правилалары бар. Өзүнүн кандай жууш керек экенин, кандай биз болсо бир секунда деле мынтип эптеп эле бат-баттан жууп коюш эмес да. Бул жерден ошону балага кандай кичинекей бала да, ошого толук кандуу жакшы түшүндүрүп көрсөтүп берип, урушпай, алдап жакшы бир жанагындай шоткаларды, игрушечный кылып, зуб пасталарды, детский пасталар бар да, чоң кишилердин пастасын колдонгонго болбойт. Ачуу болбогон, таттуу жанагындай ошондойлорду алып келип берип, көрсөтүп, мындай кылып жуйсуң деп көрсөтүп койсо, алар уже ошого бир башында кылганга көнүп калышат да. Анан кийин өздөрү жууп башташат. Ошону жууганды көрсөтүп, анан кийин жанагы конфет, колаларды, жанагы газированный сууларды бербешибиз керек да балагачы. Эң ден соолугун талкалайт экен да. Тиш жууганды көргөзүп бериш керек деп атпайсызбы? Анан муну кандай экранда көрүп аткандар көрүп алышы мүмкүн, кандай кылып жууш керек өзү? Мындай узун туурабы же өйдөдөн ылдыйбы же акты кошо жууш керекпи, эмне кылыш керек? Балким ата эне өзү билбей калышы мүмкүн. Жок, эмнеге билбейт? Жанагы телевизордон кечке баласынан да кайтып атпайбы жана актан менен акылайчы кантип жууш керек экен. Туура жууганды үйрөтүшөт алар. Ошону балдардын баары көрүшөт. Азыр балдардын баары эле телефон көрүп калбадыбы, туурабы? Ошо телевизорду көрбөй коюшу мүмкүн да.
Телевизор көрбөй койсо, ошо телефондон деле сиздер эн аталар өздөрү деле билет. Ал жакта 100 жолу кайталап ошол бир мультикти орусчасы дагы бар, англисчеси да бар, кыргызчасы да бар, кантип туура теш жуугандычы. Андай кийинки тема өтүп кетели эле. Азыр кийинки суроо. Бүгүнкү күндө көп үй бүлөлөрдө НРС орусу дагы бар. Мындай түшүндүрүп айтканда, канча көбүрөөк жашка барса дагы төшөгүн булгап коёт. Ушулар эмнеден болот? Атынан кайдыгерлигинен булдабы же өнөккө тоору болушу мүмкүн же бүгүнкү күндө бардык үй бүлөгө кирип кеткен жанагы памперсин ай болушу мүмкүн? Мунун себептери аябай көп. Эң биринчиден бул эн аталардын жанагы кайдыгери карагандыгынан памперс кийгизип ошон баланы көндүрүп коюшканда алар көнүп калган памперс бар деп эле булар өзүнүн психологический мээ жагында уже менде памперс бар деп эле булар кечинде жатканда туалет сийип коюшу мүмкүн да, табакын толгонун бошотконун контролдобой контролдобой калышат да. Анан кийин биз ошон үчүн айтышыбыз керек да, жанагы памперсти да көп кийгенге болбойт да, эркек балдарга особенночи эркек балдарга жылуулук болбойт. Памперсти азыр уже күн ысып баштады да, жанагы жылуулук эметип анан кийин жанагы көп балалуу болбой калгандардын себептери бирлери ушул памперстен болушу мүмкүн. Тукумсуздукка ошон үчүн биз ошо эң биринчиден памперсти эметишибиз керек. Анан кийин экинчиден бул бала коркуп калгандын бир себептери болот да, чочуп коркуп калгандан ошентип мынтип недержание мочи болуп НРС болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз дагы көп мен угам да ошо народный жанагы больницага алып бардык, баарын кылдык, баары жакшы экен, бүт анализ тапшырдык, анан кийин жөн эле кечинде жатканда эле сийип коюп атат депчи. Биз ошондойлорду биз урушпашыбыз керек. Кээ бир эн аталар урушат да, ошону урушпай биз алдап кайда бир алдап жолун таап анан кечинде жатарда суу көп бербей. Балдар негизи 10'da укташ керек да, 9-10'дордочу. Ошого чейин 6'da кечки тамактануу кылдыбы, 6-7'de кылгандан кийин ошондо сууну берип ага чейин жатаардын алдында 2 жолу туалетке баргызып, 2 жолу болобу 3 жолу болобу туалетке алып барып горшокко отургузуп дайындап туруп анан жаткырышыбыз керек да. Ошону жаткырып эметишибиз керек. Кээ бир эн аталар бар, тургандан кечинде тургандан эрегинишип жата беришет да, кечинде бир ортосу бар, түндө туруп ойготуп горшокко отургузуп кайда эметсе бала өзү эле туалетке барып берет да. Анан кийин кайда жаткырып коюш керек, ошондой ыкмалары бар. Анан кийин дагы жана коркуп калгандын жана чочуп калгандын бир себептери бул же кичинекей балдардын ар кандай бир кечинде өчөгү чыгышат, же ит катуу үрүп койсо, же бирдемке болуп калса, машина катуу өтүп кетсе чочуп ыйлап калышат го. Ошондой бир себептерден ошолор да кечинде төшөккө сийип коет да, ошол да болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз кичине жанагы дем салдыртып эме кылып куран окуп балага дем салдырып койсок ошонун да бир жакшы ыкмасы жакшы да аябай. Демек чочуганда бул жерге эч кандай бир таблетке жардам деле бере албайт. Демек алардын чочуганын кетирип дем салдыруу болот. Дем салдыруу болот да, ошо дем салдырып баланы кечки жана кандай мынтип титиреп ойгонуп катуу ыйлап эметкенде ошо дем салдырып эметип койгондо анан кийин өздөрү эле жакшы уктап жакшы болуп калышат да. Кийинки дагы бир кызыктуу суроо, балким одоно угулуп калышы мүмкүн, бирок биз айылда жүргөнүбүздө жаштайбызда айтор элдин көбүндө угат элек да, таза тамак жеген балдар, таза жашаган балдар, булар баштары кыздардыкы баштары биттейт, андай мындай. Азыр бүгүнкү күндө мындай биттептер, бала биттептер, кыз биттептер дегенди укпайбыз да көп. Чындыгында ушулга жана сиз айткандай химикалык тамактарды жеген балдар ушул биттебей да калабы? Балким кызыктуу суроо болушу мүмкүн. Бүгүн эми күндүн чындыгы да, угушубузга караганда таза тамак жеген балдар биттетешет, буга кандай медицинада? Азыр биттешет бар, жанагы садикке баргандар
азыр му карантин болуп, балдар садикке барып алышты, ошон үчүн бит жөндө көп укпай калгандардын бир себеби болуш керек деп ойлойм. Садикке барган балдардын баары эле баары биттейт. Бирок мурдакындай көп эмес да. Азыр жанакы ал себептери көп болуш керек деп ойлойм да. Мурда биз кир жууган саамы менен эле баштарын жуучу да. Анда шампунь жок. Ошондордун бир себептеринден азыр болсо жанакы шампуньдун баары бүт химикат, состав аябай бир күчтүү жанакы тармалчашты түз кылып койгон шампуньдар да бар го. Көп болгон жашты көптүрүп койгон, ошондойду колдонушкандыктан бир себеби да. Көбүнчө кичинекей балдарга биз айтабыз да, жанакындай самын менен эле жуунуткула депчи. Детский самын, кичинекей балдарга арналган самындар менен депчи. Кээ бирлер бар, эне-аталар бар, жанакы шампуньдарды көп колдонушат. Бирок эми детский шампуньдар бүт такстыкталган, жакшы көздү жашылданбайт деп айтышат, анан кийин бирок аны дагы көп колдонууга болбойт да, кээ бирлердик аллергический кылып коюшу мүмкүн да. Шампунь жөнүндө айтып калдыңыз, эми ар бир үйдө балдар балким колдонушса керек. Шампуньдун кандай зыяндары бар? Алдын чачы түшүп калышы мүмкүнбү, же аллергия болушу мүмкүнбү, чачы жакшы өспөй калышы мүмкүнбү, же какаштатып ийиши мүмкүнбү? Эмне зыяндары, эмне пайдалары бар? Шампуньдун бир шампунь менен кечке эле жууп берсек, чач ошого көнүп калып, анан кийин какаштанышы ыктымал да. Шампуньду биз бат-баттан алмаштырып турушубуз керек. Ар кайсы шампуньдун составы ар кандай да. Ошон үчүн шампуньду алмаштырып турушубуз керек. Азыр өзүңүздөр деле байкайт болушуңар керек. Мурда бир айда бир жуунуп баштарын э, туурабы? Бир жумада бир жолу жуучу. Азыр болсо күн сайын жуушат да. Ал эмне себептен? Ал бул ысык аба, анан кийин адамдар жана тердегенден. Тердеп канчалык адам бат-баттан тердеп ысып тердесе эле, анан кийин башы батмай айланышат. Анан кийин азыр бизде машиналар көп, аба таза эмес, чаң, жанакындай машиналардын жанакы жыттары бөлүп чыга турчу нерселер аябай көп болуп кетти да. Ар бир үйдө 3-4 машина, шаарга чыксаң бүт пробка. Анан кийин күндүн ысыгынан, абанын кургактыгынан тердейсиң, тердегенде канчалык бат-баттан тердеп турсаң, ошончолук башың батмай айланышат да. Демек ушундай да коркунучтар бар экен да. Айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө каникул келе жатат. 3 ай бою каникул болот. Өткөн жылдан бери балдарыбыз деле көп эшикке чыкпады карантин деп. Кыргызстанда дүйнө жүзүнүн айтор балдардын баары үйдө камакта да. Ушул жактан ата энелерге бир кеңеш айтсаңыз, педиатр катары балдарга кандай караш керек? Бүгүнкү күндө бир үйдө кечке отура берүү балдарды дагы бир артка тартабы дейм да. Балдарды кандай караш керек? Балдарды азыр күн жылып баштады. Эрте менен тургузуп саат 10-11 чейин, күнү катуу ысып кете элекке чейин прогулкага чыгыш керек да, сейилдөөгөчү. Ошондо витамин D3ни туура алуу жолдору да бул. Күндүн нуру тик турганда эмес, мындай жаңы чыгып келатканда кыйшак болуп коса тийгенде ошондо витамин D3 жакшы алынат да, анан кечинде саат 3-4 кийин кайда күн батайын деп калганда не прямой это лучи солнца болуп калат да, ошондой түз чак түштө мындай күн үстүдөн төбөдөн тийгенде 90 градус тийбей э. Ошондо болгондо ал уже күндүн зыяны күчтүү болуп калат да, пайдасы жок. Ошон үчүн туура эме жолдору бар да. Ошон үчүн саат 10 чейин эрте менен прогулкага чыгыш керек, 9-10 чейин чыгып баланы сейилдеш керек, анан кийин кечинде саат 4-5 кийин сейилдеш керек да. Анан кийин балдарды эшикке чыгып ойнотушубуз керек, жана чак түштө эмес, күн түштөн кийин уже күндүн нуру күн батайын деп калгандачы, күндүн күчү кеткенде күчү кеткен баштагандан кийин ойнотсок болот. Анан кийин
жана кумдарды жана мышык ит барган кум эмес. Таза өзүнчө кум алып келип балдарга. Алып келип мындай песочница жасап берип, ошо кумдарды ойнош керек. Ал бир иммунитетти көтөрүүчү бир жолдор да. Анан кийин носкилерин чечип жанакы жыңайлак бастырышыбыз керек. Ысык кум жана кандай сементтен бастырышыбыз керек. Анан кийин жанакы майтаман балдардыкы носкин чечип жанакы шагыл кумдардын жанакы жолдордон таштардан бастырышыбыз керек күн ысыктамды. Ысык таш ысык болуп катка ошондо бастырганда бутуна массаж болот да. Ошондогу туура эмечибиз керек, анан туура тамактануу керек. Эрте менен турганда тамак жегиси келбей атат. Эчтеке кылгысы аппетити жок деттирбей, алдаса баланы алдаса жейт. Эрте менен кашаларды жасап бериш керек обязательно. Кашаларды жазап берип, эрте менен каша жедирип, түштө полдник кылып, обед кылып, анан кечинде туура тамактан, жанакы курулуп, булчытып, май тамак эмес. Жанакындай жеңил-жеңил тамактар жазап бериш керек да. Өзүнүн общий столдон деле берсе болот, эми балага өзүнчө деп тамак жаза албайт да. Баарыбыз эле билесиз го. Ошону эле биз кичине тузун азыраак кылып, туз көп жегенге да болбойт да, тузун азыраак кылып, анан кийин эне-аталарда бар кээ бирлерчи чайды балага беришет да, чай берилгенге болбойт да, кыпкызыл кылып жаңы демдеп өзү ичип аткандай кылып туруп демдеп туруп анан сүттөн кошуп берип коет да, ошол гемоглобинди түшүрөт, анемияга алып келет балдарды. Ошон үчүн жанагы газированный сууларды алып беришет, ошолордон мындай алыстап жанакындай кургак сухофруктун алып келип өздөрү үйдөн компот кайнап сахарын азыраак кылып кошуп берсе балдар ичет. Туура тамактануунун да себептери бар да, ошо туура тамактаныш керек. Анан кийин жанакы балдарды эшикке чыгарып ойнотуш керек. Жанакындай песокторду кумдарды алып келип берип ойнотуш керек балдардычы. Пайдалуу. Азыр дагы бир кызыктуу суроо, ар бир үйдө бүгүнкү күндө башка дүйнөдө деле ушундайбы же Кыргызстанда ушундайбы? Биз негизи эле тузду көп пайдаланабыз. Нанда туз бар, чайда туз бар, салатта туз бар, тамакта туз бар, башка да туз бар, тузду да туз менен жеп алышыбыз мүмкүн дегендей. Ушул туз маселеси негизи эле чоң бул кичинекейби айрыкча анын ичине балдарга кандай таасир берет? Бул тузду канча пайдаланыш керек? Тузду аябай аз колдонушубуз керек да, аз өлчөмдөчү. Бул тузду тамак эле кошуп жанакындай салаттарга кошпой койсок аябай өтө жакшы да. Биз жанакы тузду кошуп анан кийин тузу аз болуп калыптыр деп дагы үстүндө сейип жеп атпайбызбы? Ал аябай бул ден соолукка алып келет да, бул тузду белая смерть деп коет да. Сахар экөнөчү, сахар дагы зыян, туз дагы зыян да, көп жегендиктенчи. Ошон үчүн бул жанакы мындайча айта кеткен гипертонический болезндерге, жанакы высокий давленияга туз көп жегенге болбойт да. Туздан алысташыбыз керек. Биз эми көнүп калганбыз да, тузду көп эле салып жиберип ошо бир туздугачы. Көп болсо бир ай 10 күн 15 күн кыйналат адам. Туз аз аз кылып ичкенденчи, анан кийин ошого да көнүп калат. Адам баарына көнөт да. Демек тузу жок эле иче турган болсо пайдалуу деп кеңеш берет элеңиз? Ооба, тузду азайтышыбыз керек. Эми туздан толукканда эч ким колдонбой коюштан эч ким эме кыла алышпайт да, мындай просто көлөмүн азайтып эле жанакындай свежий салаттарга жана помидор огурцалар туз кошпой эле мындай өзүн эле жесек анын пайдасы көп да. Ал тузду сейип анан биз аябай жеп аткандын биз кайда өзүбүзгө зыян келтирип коебуз да. Сахар дагы бул уу деп айтып калдыңыз, туз менен сахар. Бүгүнкү күндө сахарды да өтө көп колдонгон үй бүлөлөргө эмне деп кеңеш берет элеңиз? Аны эмнеге альтернатива кылышат? Балгабы же вареньягабы, эмне кылат? Сахардын эмне зыяндары бар? Сахардын зыяны аябай көп. Мындайча айтканда, азыр сахарды кичинекей балдар мындайда кашыктап жеген балдар бар. Чоңдордо бар ошо сахар жемейинче тура алышпайт, 2 кашык 3 кашыктан салыпчы. Бул эң биринчиден вес кошот адам.
айтат го, ой, тамак аз эле жеп атам, эмнеден көп деле эметпейм депчи. Бирок толуп баратам. Толуп баратам дейт. Ал бүт эле жана сахардан. Сахарды азайтып, сахар колдонбой эле коюш керек да. Негизи. Кишеге балдарды да биз жаңы көндүрүп атканда биз сразу сахар көндүрүп баштайбыз го. Чайына сахар салып берип, таттуу кылыпчы, бала ошо көнүп калат. А балага кичинекей эметип аткан чайды жана кандай эмелерди сахар аз эле даже кошпой эле берсек, ошону иче эле ошо көнүп калышат да буларчы. Ошондой бир жолдору бар. Анан кийин сахардын ордуна аны көрөк бал жегенибиз жакшы да. Бул болсо иммунитетти көтөрөт. Жанакы эсе аллергиясы жок болсо, ошолорду бал эле колдонгонуң да. Бүгүнкү күндө дагы бир суроо, мына жаздын келиши менен бул ар бир үйдө балдардын дагы бир оорусу бар. Бул ич өткөк. İç ötkök деген эмне, кайдан келет? Эмнени ичкиле дейт элеңиз, ата эмнени ич өткөктөн кантип коргогула дейт элеңиз? Ооругандан кийин эле дарылаш эмес, ачайын кандай кам көрүш керек үчүн айтсаңыз. İç ötkök деген бул болсо эмнеден азыр жазында башталды. Колдорун жубайт эшиктен келгенден кийин. Жанак ойношот, жанак короодон уже жана өрүктөр бышып баштады, клубникалар бышып баштады. Ошолорду жегенден ич өткөк болот. Жана таза жубай жегенден, анан кийин жана балдар эшикте жүрүп, колдорун жубай келип, сразу тамактанууга киргенден, ошон үчүн эне ата сразу үйгө бала киргенден, эшиктен киргенден колдорун жуудуруп үйрөтсө, бала ошо көнүп калат деп атпаймынбы? Сиз кандай бир туура бир жол менен алдап өзүнүн үйрөтүп койсоңуз, бала ошол бир тартипте жүрөт да. Эшиктен келди, кийимин күйт, колун жуйт самындап. Колду да кантип жууштуу үйрөтүп коюңуздар. Кирип эле колун жууп, эки сыйра, үч сыйра самындап жууп туруп, колун ачып туруп кирип, ошону тамакка столго отурганда үйрөтсөңүздөр, анан кийин ошонун бир аябай жакшы жолдору бар да. Жанагы өзүбүз айткан телевизордон мультик көрүш эле, телефондон ошол жерде бүт үйрөтүлгөн да. Анан кийин ошо ич өткөктүн дагы бир себептери бул былтыр жанагы жана коронавирус ковид оорусу башталды го. Ошондо эч ким да бир жанагы фрукты, жанагы жашылча жемиштерден эч ким ичи көп аз болду өткөнүчү. Көбүнчө бул жанагы колдорун элдер жууп атты да, таза кылыпчы. Эми башталып атат да. Ал мурда болсо ич өткөктү жанагы дарылардан болгон антибиотиктерден дисбактериоз болупчу. Ошол убакта жанагы күчтүү антибиотиктерди алып, третье поколение, үчүнчү, төртүнчү поколениядан антибиотиктерди алып, күчтүүлөрдү алып, ошондо антибиотик алганда дисбактериоз болуп ич өтөт да, кишечный расстройство болот да. Ошондой болуп ичтери өткөн да. Азыр дагы ошондой болуп атат да, кээ бир балдардыкылар жанагы дары берип, антибиотик берип, ошентип ич өткөн да балдар бар. Ич өткөктүн да түрлөрү бар да, анан жанакындай эме жана жемиштерди жубай жегенден болушу мүмкүн, кол кирден болушу мүмкүн. Жаңы жөрмөлөп баштаган балдардыкы да ич өтөт да көбүнчө. Мынтип жер жөрмөлөп кызык болуп баарын оозуна салышып, анан кийин жанагы эне-аталарга айтат элем, соска дагы да эме да. Сосканы дагы биз туура колдонбойбуз да. Ошон үчүн соска бербей эле койгонду аябай жакшы да. Башынан тартып эле. Башынан тартып көндүрбөшүбүз керек. Соска бул болсо бүт оорунун баарын алып келе турчу нерсе. Бул бул турат, микробтун баарын өзүнө чогултат. Анан биз баланын оозуна берип атпайбызбы? Кээ бир эне аталар бар, билишет болуш керек э. Соска эмет да баласычы. Соска эмет, анан кийин чоң апасы, чоң атасы үйүндө баары бар, анан соскасы жерге түшүп калса, жууп бербей оозуна салып апасы, чоң апасы балага берет да. Кээде апасы өзү уктап атып, кечинде бала ыйлаганда сосканы коюп коет, ал төшөк менен аралашып, анан кийин таап туруп өзүнүн оозуна салып берет. Өзүнүн оозу эмне? Карис, тиштери курт. Чоң ата, чоң апаларыбыздыкы бүт кийме тиштер, может быть стоматит болушу мүмкүн оозучу. Ошонун баары
Оозду кандай толтура микроб да, бул ооз деген бүт микроб, шилекейде канча миллион деген микробтор бар, э? Биз ошону алып туруп чеке балага берип атпайбызбы? А биз жерге түшүп калган соскалар, например, көчөдөн түшүп калса, мындай эле сууга эле чайкап берип коет атпайбызбы? Эгер эле бар, мага оозуна салып эле салфетканы сүртүп берип коет, э? Аны алып келип үйгө кайнатып туруп аны эч ким бербейт да. Ошондуктан бир элементарный нерседен башталат да. Бардыгы, э? Бардыгы элементарный нерседен башталат. Жана ич өткөк, жана кишеке балдар айтып атпайбы? Жөрмөлөп жүрүп, баарын оозуна салып, анан кийин жана сосканы түшүп калып, оозуна салып, жөө мамасы берип койгондон ошонун баары ошондон да, ич өткөк ошондон болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз өзүбүз деле ойлонуп билебиз, э, тиштери курт, кээлер гематиш, кээлер стоматиттер бар. Ошон бар эле тамак ороткан, билбейбиз, сосканы берип балага бергенде уже кетти да. Карис болушу мүмкүн, стоматит болушу мүмкүн. Анан эми тамак оорулары ошоактан болот, анан ич өткөктөр болушу мүмкүн. Дагы бир балдар арасында кеңири жайылган оору бар. Бул көз тийүү дейбиз да. Назар салуу дейбизби, же болсо бирөөнүн аи жакшынакай бала экен, же болсо аи чоңоюп калыптыр деп ушул көз тийүүнүн медицинада дагы бир орду барбы, кандай? Медицинада бул эменин ушундай нерсенин орду жок негизи, мындай көп эмечпейт да, ага көп көңүл бурбайт. Бул биздин эле өзүбүздүн кыргыздардын мурдакы салт боюнча келаткан, мурдакы эне-талабыбыздан келаткан эле нерселер деп эле, жана кечине ыйлап калса, коноктор кеткенден кийин чырлап калса, биз өзүбүз эле ошого дем салып эме кылгандын эле бир эмелери да. А бул медицина мындай өзүнүн толук направлениясы жок да. Менин өзүм эки балам бар да, ошо мен өзүм башыман өткөн ошол нерсечи. Мен ушуну изденип мынтип карап эметип атып, анан кийин ошол бир интегративдик бир медицина ценнометке келип ошол жерден таптым да ошол нерсеничи. Билдим ошол жерде кандай экен. Мен жанагы кечки ыйлап, тамак жебей, балам шалдырап эметип калгандачы. Биз мындай той кылганбыз да, бирге чыкканда тошо той кылып, анан кийин аябай эме болуп калдым. Ошону эми бир жумадан кийин аябай тамак жебей эчтеке кылбай калдым да баламчы, анан кийин шалдырап эле жатат да, кечке уктайт. Тамак берсең жебейт, анан кишине уже арыктап баштагандан анан аябай сарсана болуп эметип, анан кийин баягы 7 күн дем салгандан кийин элечи, 3 күн дем салдык. Дем салганда 3 күн салгандан кийин эле өзү оңолуп, мындай тамак жеп эметип, анан 7 күндөн жакшы болуп, анан кийин ошондо бирге чыгып анан басып баштаган болчу да жаңычы, анан кийин ошо ооруп калганда эле баспай калды да. Анан кайда ошо бир жума өткөндөн кийин басып баштады да, уже кайда унутуп калыптыр баскандычы. Анан кайда басып, кадимкидей кайда жаңы кадамдар таштап ошентип баштады, анан 7 күн дем салгандан кийин аябай жакшы болуп кетти да. Ошо мен ошобу жанагы сенометке келгенде билдим да ушул жерди. Демек балаңызды көргөзсөм деп келип, анан жумушка кирип калган экенсиз да балким? Ошондой ушундай жолдор болду, байланышы бар да. Бул жерде кандай десем, бул клиника сенометте бул бүт айкалышкан, өзү эле ат айтып тура, интегративдүү депчи. Бул бүт рухий жактан холистикалык ыкма менен дарылоонун себептери болуп жатат да бул жакта. Дем да салдыртып, анан кийин врачтардын баары бар. Ошол жерде бүт бир эле гана ооруну эмес, бүт ооруну алып кете турчу нерсенин баары ушул жерде экен да. Педиатр дагы бар, баланы көрүп, анан кийин дем кылып, дем салдыртып, анан ошондой бир эле жерде бүт баарын дарылап кете турчу нерселер экен да. Анан кийин чөп дарылары менен дарылашат экен, аябай бир жакшы ыкмалары бар экен. Эч кандай бир химикат жок, байыртадан бери келаткан текшерилген методдордон өткөн, жакшы результаттар бар. Чөп дарылар менен аябай эметишет экен да. Кстальхинди жанагы природный антибиотиктер, сенна жанагы сенномиканская, бул полностью ичээгилерди тазалай турчу нерселер, шлактарды бүт чыгара турчу нерселер, оливковое масло, бул иммунитетти чыңдай турчу каражаттар. Өзүңүз медик катарда ошолор чөп дарыларга, мына бул дем салдырууларга
медик катары ынанат экенсиз да? Ооба, мен эми өз башыман өткөндү айтып атам да. Мен аны кандай десем, биз мен үйдөн чынайдан дары да берип көрдүк, эчти баарын кылып көрдүк да. Эч бир тамак жебей, суу да ичпей койду да. Ошо аябай биз сарсана болуп, жаман бир аябай кабатыр болдук да. Анан кийин ошо 3 күндөн кийин эле аябай жакшы болуп кетти. Өзүн көзү башкача болуп аябай эметти да. Ошо көрсө жанакы той кылып эметкенде аябай толтура киши келген да. Ошондон көздүү эме болуптур да. Мен андайларга ишенем. Өзүм медик болсом дагы уже толук кандуу эмет. Бала эми башыңа түшкөндөн кийин баарын түшүнүп билесиң да. Бүгүнкү күндө көп да угуп калабыз. Балдар өтө гиперактивный деп коебуз. Мына ушундай себептер эмнеден болушу мүмкүн? Да тукум куйбу же дагы бир башка маселелер барбы? Тукум куйбайт. Бул себептери гиперактивный балдар жанакы телефонду көп көргөндөн. Ал жактан айтып атпайм, бала бул бул бир информационный бир эме болот да. Бул баарын жаңы сүйлөп, жаңы эмет баштаганда баарын билип баштайт. Көрүп баштайт. Телефондон эле чоң адам эмне кылса, энетасы ошо кылса, сүйлөсө бүт ошону үйрөнөт да. Анан кийин бул жанакы биз айтып атпайбызбы, саат 10 баланы жаткырышыбыз керек, уктатышыбыз керек депчи. Потому что 10 уктатып, 9 жаткырып 10 уктаган бала сергек болот. Эрте менен эрте турат. Анан кийин кечинде уктап атканда өзүнүн организм иммунитет бөлүп чыгарат, гормондорду бөлүп чыгарат да. Өзүнүн иммунитети күчтүү болот. Биз айтабыз го, эмнеге кеч келип ооруй берет депчи. Ошондон дагы бир себептер да, жанагы кеч уктагандан. Анан кийин жана гиперактивный балдар жанагы телефон кеч киргенде телефон көрүшүп мындай жарык болгондон уже мээге информация барат да, азыр уктабайсың сен, азыр уктачу мал эмес депчи. Бүт жарык болуп, бүт освещение жарык болуп атпайбы азырчы? Телефон көрүшөт, ошондуктан да булар гиперактивный болушат да. Мурда болсо илгери боз үйдө жашап жүргөндөчү, күн киргенде күн киргенде эле укташчы, күн чырак өчөт, чырак өчөт, баары ушундай болчу да. Телефон жок, эрте укташчы. Азыр жарык болгондон дагы ошол жарыктан да адамдар балдар да страдать этишет да, укта алышпайчы. Илгери сотка жок, сотка жок, тамак таза, эрте уктайт. Китептеги бала дагыдай ден соолуктар. Ооба, анан кийин жана гиперактивный балдарды ошо биз жана телефон көп көрүүдөн да, эне аталары оокат кылып бирдемке кылып баласы улам сурай бербесин, мен тынч отурайын деп эле коюп берип коюшот. Анан жана азыр балдар айтат го, 4 чыкты, 5 чыкты жакшы сүйлөй албайт депчи. Ошондун да бир себептери телефон. Жанагы булар жакшы сүйлөшпөйт үйдөн эне ата, общение жок балдар менен. Жооп берсе мындай кыска нуска эле эмне аласың, башты оорутпачы, отурчу деп коет го келетчи. Ошондойлордон да. Демек эми ушунча болуп калды, бул болгон үйдө көп үйдө бар. Сотканын зыяндарын айтып бериңиз, анан берсе кайсы убакта сотканы бериш керекпи, же такыр эле алып коюунда жолу барбы? Пайдасы, зыяны, ден соолугуна эмнесине зыян бериши мүмкүн? Пайдасы эч бир пайда жок. Бүт эле бүт нерсенин баары зыян. Ошондуктан телефонду карматпай биз көбүнчө ошол нерседен алыс болгонубуз эле жакшы да. Демек сотка бардык зыяндарды алып келет. Бүгүнкү күндө ата энелер өздөрү соткадан чыга албай атса, балдарды чыгарыш дагы бир маселе болсо керек, э? Аракет кылыш керек да. Аракет кылыш керек. Аракет кылышыбыз керек, биз туура жолго үйрөтүшүбүз керек. Жанагы бүт нерсени кылып коюшубуз өзүбүздөн да, эне атадан болот. Алдап баланы айтып атпайм, бул информационный бир блок болот да. Жаңы эметип аткан бүт баарын ахват эме өзүнө алып сиңирип алып атат да. Мээ бош, ошону толтуруш керек. Ошону толтуруш керек. Ошон үчүн биз алардан алыс кылып өзүнчө бир жолдорду, китептерди окууну, жанакындай жакшы бир эрте менен турган өзүбүз бир программа түзүп алсакчы, ошол менен эле балдар жүрүшсө ошого көнүп калат бала, режимге көнүп калышат да. Анан эне атасы саат 1-2 жатса баласы деле жүрө берет да, ошентип 1-2 чейинчи. Ошон үчүн өзүбүз аракет кылып балдарды
туура тарбиёго аракет кылышыбыз керек да. Демек дененин ата-эненин кыймыл аракети, баскан турганы, сөзү, ичкен тамагы, сотканы карасы балага да ошондой таасир берет экен да. Ооба, бул жанагы айтып койдуко, өзүңдүн жүзүңдү көргөн келсе балдарыңды кара депчи. Эне ата кандай болсо балдар ошондой болот да. Ошон үчүн өзүңдөн биринчи башташың керек, андан кийин балдарың кандай жакшы болсо анда сен өзүң жакшы атамсың да. Ошон үчүн келгиле өзүбүздөн баштайлы, биринчи балдарга тарбия жакшы бир күзгү бир пример боло турган эне аталардан болуп эмесе балдарыңыздар эч оорубай, жанагы колаларды бербей, туура тамактануу, зыян келтирбейин нерселерди кылсак эле баары жакшы болот. Демек балдар бардык тараптан үлгү катары ата-энесин карайт, ээрчийт экен да. Демек бүгүнкү күндө ата-энелерге балдарын ооруп калып анан больницага көргөзүп анан дарылагандан көрө балдардын алдын ала алардын ден соолугун бекемдеш керек деп ойлойбуз да. Ошондуктан ата-энелерге балдар үчүн кандай кам көрүш керек, эмне витамин бериш керекпи, сиз айтканда эс алууга дайыма чыгыш керекпи, же күнүгө бир суу бериш керекпи, дайыма күнүмдүк сиз айткандай режим түзгөндө кайсыл нерселерди сөзсүз түрдө кошуш керек? Азыркы витаминдер аябай көп болуп кетти, химикат бүт бар эле бат эмелер толтура да, составтар, химический активный веществолорчу. Ошондуктан биз мурдатан бери келаткан өзүбүздүн эле жанагы бир эме черный тмин эмеси состав аябай жакшы да өзү, жанагы май эмес, бул жанагы өзүнүн ичиндеги уругу, ошонусу жакшы да. Майы болсо бул май аябай күчтүү болуп калат да, балдарга бул пайдасы жок, наоборот зыян көп алып келип коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн бул биз ошо черный тмин бүт иммунитетти көтөрөт, чоң кишилердики да эмесин иммунитетин көтөрүп бир жакшы результаттарды аябай көрдүк да бизчи. Ошон үчүн жанагы биздин клиникада ошо Сенаметте ошол черный тминдин жакшы эме зире эмеси уругу менен эметилген да, май эмес да. Ошон үчүн көп адамдар путать этет, бул жөн эле какой то бир бизнес кылып эле бир реклама кылып эле анан кийин укмуш майы анан кийин деп берүүгө да болбойт да. Муну берерде бир окуп изилденип туруп анан кийин туура жолдорун колдонушубуз керек да. Пайда алып келебиз деп зыян келтирип коюшубуз мүмкүн. Бул элдерге врач катары, доктур катары, педиатр катары ошон үчүн айтам да, үйдөн берүүнөн алыс болуңуздар. Бирөөдөн угуп келип, коштон угуп келип, же маршруткадан угуп келип алып келип эле берип коюштун ар нерсени бир эмеси кажети жок бул жактачы. Алып келип бир өзүнүн эмелери болгондорго эле беребиз да. Рахмат Чолпон эже, бүгүнкү күндө мына бизде урматтуу меймандар Сенамет медициналык борборунун кызматкери педиатр Чолпон Жылыс эже мейманда болду. Дарыгерден кеңеш берүүбүздү түз эфирде көрө алдыңыздар. Бардыгыңыздар ден соолукта болуңуздар, балдарыңыздар оорубасын. Эмки көрүшкөнгө чейин ден соолукта туруңуздар.